Байкелери карындашына кандай мамиле кылыш керек? Менин байкелерим бизди сокчу, жаман сөздөрдү айткан, урчу. Аллаху акбар. Ыймансыздык, динсиздиктен ошондой да. Жалпы эле баардык мусулмандарга укуктарды айтып коеюн. Ошол жерде байкелер, эже карындаштарыңа өтө маанилүү жери ушул. Кандай мамиле кылыш керек эле? Пайда жеткирсин, пайда жеткире албайбы, зыян жеткирбесин. Көңүлүн көтөрсүн, көтөрө албайбы, кыжаалат кылбасын. Андан кийин аны мактаса, мактай албайбы, жамандабасын. Бул жалпы биздин эреже, туугандар. Мусулмандардын акысы. Дуа кылсын. Күйөөм менен кантип жарашам? Жарашкым бар, күйөөм менен көңүлү бар, бири күйөөм менде көңүлү бар. Бири бирибизде кайнене, кайната каршы экөөбүзгө. Күнү кайнене, кайнатаңарды ыраазы кылгыла. Эчтеке эмес. Адам тез эле ыраазы болот э. Кызмат кылып, белек берип, тез эле ыраазы. Кечирим сурасаңыз эле, субханалла. Өзгөчө мусулмандардын жүрөгүндө мээримдүүлүк бар э. Кечирим сурап эле башыңызды ылдый кылыңыз, болду, сразу эле ыраазы болуп кетет. Жумуштун баардыгын колуңузга алып, жумушчуларды деле жаман көрсөтүп эле кызмат эле кыла бериңиз кine. Бул кызмат ушундай нерсе, таасирлүү, адамдын жүрөгүн оюп коет. Таш жүрөктөрдү да тешип коет. Азыр кантип шейит болсок болот? Даарат менен жатса, өтүп кетсе, шейит болот дегенди уккам. Хадис барбы, түшүндүрүп берсеңиз. Анан күндүз өлсө да шейит боло турчу амалдардын жолдорун айтып бериңизчи дейт. О, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтканда: "Ман бата ала тахаратин", ким даарат алып жатса, мата фи лайлатихи мата шахидан, ким ошо түнү өтүп кетсе, шейит болуп өлөт деген туура хадис бар. Ман бата ала тахаратин, ким даарат алып жаткан болчу, эми ажал да келип калат да. Азыр биз бул жерде дарс, сабакта отурабыз го, канча адам өлүп атат азыр, билесизби? Биз сабакта эле отурабыз, алар өлүп атат. Биз уктап атабыз, алар өлүп атат. Биз тамак ичип атабыз, күлүп атабыз, алар өлүп атат. Анан биз дагы алардын катарына бир күн кирип кетебиз, ошол. Бул жерде келип калышы эч эмеси жок, таксыр. Ошон үчүн жүрөк тазалап жатыш керек биринчиден. Даарат менен жатса, пайгамбарыбыз айтып атат, ал шейит болуп өлөт дейт деп. Макулбу? А кээ бир риваятта келет, ким даарат алып жатса, Алла Таала бир периштени дайындап коет деген. Ал таң аткычакты дуба кылып чыгат экен да. Я Алла, бунун күнөөсүн кечирчи, бунун күнөөсүн кечирчи, бунун күнөөсүн кечирчи деп таң аткычакты сизге дуба кылып. Сиз уктай бересиз, коңгуртакты тартып, бул жака ооп, бул жака ооп. А тиги периште дубага салып коесуз да. Периште, сен өзүң ишиң кыла бер деп коюң дагы. Бул жакта сиз өзүңүз уктайсыз. Шариятта аял киши мураскор боло алабы? Боло алат. Бизде чоң зулумдук, таксырлар. Кыздарга мураскорлук берилбейт, өтө чоң зулумдук, болбойт. Бул түздөн кыздар түздөн түз мураскор булар. Аялы, күйөөсү өлүп калса, аялы мураскор. Эгерде апасы болсо, апасы мураскор. Апасы болбой калса, анда уже башкалар каралат. Чоң энелери, эгерде бир туугандары болбосо, анда эжелери каралат. Макулбу? А бирок альхамдулилля, исламда, шариятта аялдар мураскор боло алат. Өзгөчө аялы, апасы жана кызы түздөн түз. Мен үйлөнөйүн десем, ата энем, туугандар жана жердештер эл эмне дейт деп каршы болуп жатышат. Себеби мен ала турчу кыз экөөбүз бир уруудан элек. Кыз жактын да ата энеси каршы болуп жатат. Мен эмне кылышым керек? Устаз, кандай кеңеш айтасыз? Кандай кылсам туура болот? Шариятта силерге бир уруудан болсоңор, тем более узак эле ал. Алсаңар болот, тыюу жок. Анан калган ата энеңиз менен сүйлөшүп көрүңүз. Эл эмне дейт? Эл эмне деген эмне ал? Биз күнөө иш кылганда эл эмне дейт деген суроону эч койбойбуз да. Жакшы иш кылсак, эл эмне дейт? Жаман иш кылса, эл эчтеке дебейт. Ушундайга өтүп алдык да. Бул биздин мээбиз айланып калган өзү. Биз жолубузду таппай калганбыз. Бейишке бара турган жол эмес, башка жолго түшүп алганбыз. Тооба кылдым, тооба кылып кайтыш керек аяктан. Тообанын мааниси кайтуу. Туура жолго түшөйлү. Жолдошум экөөбүздүн келишпестигибиз тууралуу суроо берейин, жооп бериңчи, сураныч. Аллага шүгүр, эки балам бар. Бирок көп урат. Жок дегенде бир айда бир жолу, болбосо үч жолу деле болуп кетет. Урганын себеби өзүнүн оюнан өзү кызганат. Анын оюнда мен башкалар менен жаткан болом же болбосо түшүндө башкага тийип аткан болом экен. Ошол үчүн да урат. Мен баарына чыдаймын, чыдап келе жатам Алланын ыраазычылыгы үчүн жана эки баламдын атасы атасыз калбасын деп. Эмне деп айтат элем? Субханалла, бул үй бүлөлүк маселе акыркы күндө ар бир жерде бар да. Туугандар, пайгамбарыбызды карап жашайлы. Урматтуу эркектер, чын эркек болойлу, башкара билейли, бага билейли, сүйө билейли, урматтай билейли, сактай билейли, коргой билейли, бир жакшынакай эме болойлу. Эртеге баарыбыз да көз жумуп кетебиз кезек кезек менен эле. Ошон үчүн, иншалла, бир кичинекей дүйнөдө, туугандар, иншалла, карап, зулумдук кылбайлы. Бул биздин эң жакындарыбыз, биздин эң жакындарыбыздын сурагы дагы ошондой өзүнө жараша болот. Ошон үчүн эң көп жакшылык кылыңыз, үй бүлө, бала чакаңызга жакшылык кылыңыз. Эжем бир бала менен Москвада жашап алды, эч кимге айтпай. Ата энеси билип калып, кечип жиберишти. Бир тууган эжеси менен жарашып, эми сүйлөшүп баштаганда жигит менен таарынышып, менин жаныма келген эле. Эжеси менден сурады, экөөнүн никеси барбы деп. Ал төрөгөн болчу ал убакта. Мен экөөнүн ортосун бузуп жиберемби деген ой менен «Ооба, мен күбө болгом» деп жалган күбөлүк бергем. Канча жолу айттым никеңерди кыйдырып алгыла деп. Баласы 1 жаштан өттү, жигити көнбөй жүрөт, бирок ата энеси, тууган уругуна аялым деп айтат. Мени кыйнаган нерсе — менин жалган күбөлүк бергеним. Мен дагы ошолор кылып жаткан зынага шерик болуп калдымбы? Эми мен эмне кылсам болот? Ачыгын айтып, экөөнүн никеси жок экенин жарыя кылганы корком. Тооба кылып, Аллахымдан кечирим сурап жүрөм. Эмне кылып бул нерсени мойнумдан чечип салсам болот? Зур, жалган сөздөн сактангыла деген, жалган күбөлүк берүүдөн сактангыла. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам чоң күнөөлөрдү айтып атканда, чоң күнөөлөр ширк, ата энесине ак болуу деп мынтип айтып атты эле. Анан айтты: жалган күбөлүк берүү деп. Ордунанчы жыла калып үч жолу айтты: каула зур, каула зур, каула зур деп. Ошон үчүн эмне дейт элеңиз эми? Бул чоң, биринчи тооба кылыңыз. Бирок кимге айткан болсоңуз, ошого айтып коюңуз: мен жалган күбө эме айтып койдум эле сизге, жалган күбөлүккө ушу өткөнмүн деп койдум, мына мындай болгон эмес эле, мен азыр тооба кылдым деп. Ал тиги экөөнө да айтыңыз, никесин кыйдырса кыйдырсын, кыйдырбаса күнөөлөрү өзүнө да. Бизге бир ит келип алды. Жолбун ит тамак берип багып атам. Бирөөлөр ит турган жерде периште качат деп уктум, бирок бул ит башкача: азан айтса, кошо уулуйт. Илгеркилер уулаган ит жаман болот дегенден жолдошум командировкадан түндө келди. Таңга маалы 6:42 уулуп атканына жолдошум эшикке чыгып эле: «Бул азан айтканда уулуйт экен», — дейт. Ошо менен эмне кылсам деп сана болуп атам. Иттер уулаганы шайтанды көргөндө уулайт. Эшек дагы шайтанды көргөндө айкырат. Силер пана тилегиле деген ошондочу. Короз кыйкырганда Алла Тааладан афият сурагыла, периштелерди көргөндө булар короз кыйкырат деген. Уулай бере турган болсо, ол бир айдоого и так эле тияк бияктан келип калыптыр, айдоого алып барып таштап койгула, болду. Ага зулумдук кылбай, өзүнүн жайын таап алат. Устаз, хадистерде саждага барганда жети жерден ашпасын дейилет. Чыканак жерге тийсе, жетиден ашып кетет го. Умрага барып келгендер дагы айтып келишти, тийгизбеш керек деп. Түшүндүрүп бериңизчи, сураныч. Эркектер менен аялдардын саждасынын айырмасын. Туура, пайгамбарыбыз айткан: сажда кылганда адам баласынын жети жери сажда кылат: пешене, эки алакан, эки тизе, эки таман. Ушундай турабыз да, мына жети жери болот. Бул эркектерге гана. Аялдар чыканагын коет, эркектер чыканагын жерге койбойт. Эркектер чыканагын койсо, макру болуп калат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ит мындай жаткандай деп тыюу салган. А бул аялдарга эмес. А башка мазхабтагы аялдар болсо, алар колун көтөрөт, эркек менен аялдын намазында айырмасы жок дейт. Жок, биздин мазхабта, туугандар, эркек менен аялдын намазынын айырмасы бар. Аялдардыкы астар, сатырыраак да. Булар, мисалы, рүкү кылганда да мындай кылып туруп албайт, кичине мындай ийилип эле турса болот, эркектердей эмес. Саждага барганда дагы өтө катуу мындай кылып ачып туруп эле жок, жапысыраак намаз окуйт булар, макулбу? Сатыр авратыраак да, мындай жапысыраак болуп, хорошо. Мен жин оорусу менен аябай катуу оорудум. Кудайга шүгүр, азыр жакшы болдум. Намаз окуйм, зикир кылам. Күйөөм артынан аял жинди көрөм, дайым көңүл бурбай эле жүрөт делем. Акыркы күндөрү мени коркутуп, кечинде кыйнап жатат. Күйөөм «Меники, сен үйдөн кет» дейт. Молдого да окуттук, кетпей жатат. Эмне кылсам болот? Кыйналып кеттим. Көбүнчө мына жин шайтандар илешкендер бар го, кирдиктен илешет да буларчы, гусулу жок жүрө бергенден, ушундайлардан, тияк бияк өзүн карабай калгандардан да. Ошон үчүн иши, туугандар, дайыма биз таарат менен, гусул менен, дуа менен жүрөйлү. Акыркы учурда өтө көбөйүп кетти, баарыңыздарга эле маалым. Эми буну эмне кылыш керек эле? Окуңуз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: кайсы үйдө Бакара сүрөсү 3 күн катар окулса, ага шайтан пайтан, жин пин, сыйкыр пыйкыр баардыгы качып жок болот деген. Окуш керек аны. Буга бул башка, бул медицина буну дарылай албайт мындайды. Бунун илими токтойт, медицина уже токтойт уже бул жакта. Эми башка диний илим ал, андан жогорку илим ал. Ошо менен каратпаса болбойт. Муну окутуш керек. Окутуңуздар, таксырлар, көп. Өзүңүз да таза жүрүп окутуп, тооба, зикир, анан күчтүү күчтүү, иншалла, мына рукуя окугандар бар, ошолорго окутуңуз. Менин атамдын бир тууган иниси 5-6 жылдан бери өтө чоң банкротко учураган. Тууган уруктун баары жардамдарын берип бүтүштү дагы да, акыркы айтуусу боюнча 1 800 000 калды. Карындашым, сага эле айтып жатамын, 200 000дей срочно керек болуп жатат, кыйналдым. Жеңең деле мындан бул жагына чыдабаймын деп койду, эмне кылышымды билбей жатамын деди. Бирин шапкасын бирине кийгизип кыйналдым дейт. Мен зекет боюнча 1-2 жылдан бери жакшы угуп калдым. Мурун маанисин түшүнчү эмесмин. Ошондо 4-5 жылдык соодамдын зекетин чогултуп, бир топ кылып, ошол 200гө эсептеп берип койсом өтөбү дейт. Өтөт, өтө жакшы болот. Зекеттин да казасы бар, таксырлар. Устаз, мен кара дуба, сыйкыр менен ооруйм. Мени эч ким түшүнбөйт, баары басмырлайт. Өзгөчө жеңелер таба кылгансып дейби, таба кылгансып. Ошолорго сен да өз башыңа келсин, көргөзсүн десем кандай болот? Каргыш айтсам, эмне кылышым керек? Аларга айтсаң, жетпейт, молдодон молдо тандап жүрө бересиң дейт, оорубайсың, стресс алгансың дейт. Анда эмнеге сыйкырдын дубасын окуганда кыйналам дейт. Эми билбедим мен мына жерде, бирок аларга тескери дуба кылса болбойт, тескери дуба кылса болбойт. Бирок биринчиден, бирөөнүн үстүнө күлбөш керек, таксыр, сиздин башыңызга келип калат. Бирөөнү туурап, бирөөнү күлбөңүз. «Ман дахика духика» дейт, ким күлсө, учур келет анын үстүнөн күлө турган дагы дейт. Алла Куранда айтат: «Ла ясхар коумун ан коумин». Эй, эч бир коом башка коомго, эч бир адам башка адамга маскаралабасын, анын үстүнө шылдыңдабасын. Ал эми аларга дуа кылыңыз, өзүңүз окутуңуз. Менин атым Гүлсана. Гүлсана арабчадан бутту сана дейт экен, ошол туурабы? Эгер туура болсо, менин атымды алмаштырышым керек болобу? Ол аснам, санам деп коет арабтар, бутту айтат. А сот менен айтылат, сиздики син менен. Гүлсана, сана, жакшы сөз, ал алмаштырган кереги жок. Адамдарды бетин жок мультик катары тартса болобу? Иллюстрация сыяктуу же анимация сыяктуу, бирок бети жок, көз, каш, мурун, ооз жок кылып же сөлөкөт сыяктуу. Ханафи мазхабта кандай? Интернеттен маалымат карасам, кээ бир учурларда тартса болот деп жүрөт, а бирок кайсы мазхабта жазылганын билбейм. Ошондуктан сизден жооп табамын деген үмүттө жаздым. Бизде өзү сүрөт, көз, мурун, бети башымды сүрөт тартса болбойт да. Анан мына азыркындай сиз айтып аткандай болсо, мейли, албетте, ол мультфильм эмне мазмунда, эмне маңызында, ошол маселе турат. Эгерде азыркы, мисалы, бул эми бекербоздун иши болуп калбасын да, сиздин жашооңузду текке кетире турган, ошо менен алек боло турган. 2 жаштагы балабыз бар, балабыз чарчап калды, акыйка берген эмеспиз, кандай кылыш керек? Эчтеке эмес, өтүп кетти, болду, кылбайсыз. Ата энеге зикир намаздарды кандайча хадия кылат? Тирүүлөргө жана өтүп кеткендерге зикир 70 000 болуу керек деген туурабы? Жок, керек деген туура эмес. Бул Куранда, хадисте 70 000 деген ал чектөө андай жок. Албетте, аалымдардын тажрыйбасында ошондой, канчалык жолу ла илаха иллаллахны айтып сообун багыштасаңыз, ошончолук жакшы. Аалымдар ушуну тажрыйбадан өткөргөн, 70 000дин таасири өтө чоң экен депчи. Мен жумушта жүргөндө намаз окуганда элден уяла берем. Закройный столдун астына кирип алып отуруп намаз окусам болобу? Жок, элден уялбай эле коюш керек. Намаз окубагандар уялсын, арак ичкендер уялсын, жалганчылар уялсын. Жолдошум менен ипотека үй алсак, биздин ата энелерибиз умрага, ажыга барса болобу? Ата энелерге кайсы акча менен? Силердин акчаңар болсо, ипотеканын акчасын берип туруш керек го дейм. Карыз да булчу, бул карыз. Ата энеңер өзүнүн акчалары менен барса, боло берет, бирок силердин карызыңар болуп, ошого акча жумшасаңар, туура болбой калат. Мурабаха дегенде рассрочкага ислам принциптери менен техника, телефон жана башка нерселерди алып беришет экен банк аркылуу, бөлүп төлөө менен. Алар аркылуу буюм алуу адалбы же арамбы? Адал. Бай мутлак, бай мурабаха деп коет. Мындайда мен мына досормолду, платошканы сатам 500 сомго. Канчадан канчага алды, мага канчага түштү, милдеттүү эмесмин сизге айткангачы. Мүмкүн, 200гө түшкөндүр, мага 300гө түшкөндүр, бирок мен сизге милдеттүү эмесмин да айткангачы. Мынакей, 500 сомго сатам, алсаңыз алыңыз, албасаңыз коюңуз. Түшүрүп бер, тияк соодалашсак боло берет, бирок канчага алдың деп сизди сураганга да акыңыз жок, мен айтканга дагы милдеттүү эмесмин. Түшүнүктүү э? Бул бай мутлак, жалпы эле соода ушундай. Бирок бай мурабаха дегени бар. Мурабахасы мындай: мен Усмандан буну алдым же болбосо азыр мындай кылайлы, ушул учурда мындай кылайлы: платочканы, бул Абдуллодо акча жок да, адачы, ада акча жок, бирок менде акча бар, платочка Усманда. Бул ушул айтып атат да: мен ушуну алайын, сиз мага рассрочкага алып бериң, мен сизге рассрочканы төлөйм дейт. Ада акча жок, түшүндүңүздөрбү? Акча менде бар. Мен будан болсо барып туруп: макул, канча? 1000 штук деди. 1000 штукту мен буга алдым, 200 сомдон алдым. 1000 штукту 250 сомдон сатып атам. Канчага алганым, үстүнө канча кошконум, бул билиш керек да. Мага канчага алганым, бул билиш керек. Биринчи соодада ал билген кажети жок эмес беле? А жок, бул кичине башкачараак соода да. Ушуну мурабаха деп коет. Канчага алдым? 200 сомго алдым. Үстүнө канчага коштум? 250 коштум. Сизге саттым бир жылга, сиз ар бир ай сайын мага төлөп бере бересиз. 250 сомдон төлөп берет да бул, түшүндүңүзбү? Ушуну мурабаха дейт. Адал. Бул банк менен деле кылсаңыз болот, жеке адам менен деле ушуну кылсаңыз болот, түшүндүңүзбү? Бул ислам принципке туура келет. Ушунун ордуна телефон дейсизби, машина дейсизби, үй дейсизби, любой нерсесин кое бериң. Кеттик. Устаз, жогорку окуу жайларды студенттер окууга келбей, баа албай калса, мугалимдерге акча берип, баа койдуруп алышат. Бул кадимкидей эле көрүнүш болуп бара жаткандай. Алган мугалимдерге, берген студенттерге күнөө болбойбу? Күнөө болот. Акылдуу, жакшы, бирок дене түзүлүшүндө кемчиликтери болсо, мүмкүнчүлүгү чектелген деп коюшат го. Ошондой инсандар деле үй бүлө курса болот да, туурабы? Сөзсүз болот да, эмнеге болбойт? Азыр PUBG деген оюн чыгып, көп адамдар ибадаттан калып ойноп атышат. Ушул тууралуу кенен айтып, маселе кылып берсеңиз, рахмат. Туугандар, эми бул бекер поздун оюну да, эми эч кандай пайда жок. Эгерде намаз каза боло турган болсо, бул оюндар арамга айланат. Болбосо кайсы оюн адамды Алладан бекапар кыла турган болсо, Абу Ханифа рахимахулла айтат, макру дейт. А эгерде намаз, фарздар каза боло турган деңгээлге жеткире турган болсо, ал арамга айланып калат. 10 жылдан бери чогуу жашабай, талак бербеген эркекке эмне дейсиз? Менин биринчи күйөөм мени менен жашабасаң, башкага да тийбейсиң деп жүрөт. Ал менен жарашыш. Жашаш мүмкүн эмес, көп себептери бар. Ата энеңиз бар, альхамдулилля, аалымдар бар, муфтият бар, кайрылып, эгер чогуу жашагыла, ал баардык нафаканы төлөсүн, болбосо фидия берип, ажырашуусу, талагын сурагыла. Ресторанда той кылган болбойт, ысырап деп башка устаздардан уккан элем. Мен көптөн бери ресторанда официант болуп иштейм. Тапкан акчам адалбы? Албетте, кызматыңыз сервис, ошого алып атасыз, а сизге адал. А ысырапкерчилик ким кылып атса, күнөөсү ошого жазылат, а кызмат кылганга эмес да. Устаз, менде бир суроо бар. Адам алейхисаламдын бою 30 метрден жогору деп айттыңыз эле. Кайсы Куран китептин канчанчы хадисте, кайсы Тирмизде дейби келет? Сураганымдын себеби, байкем сурады эле, көрсөт. Бул Сахи Бухариде дагы бар, Сахи Муслимде дагы бар. Абу Хурайра разиаллаху анхудан айтылынат, ситтуна зираан деп, 60 зира, 37 метрге жакын. 30 метр эмес, дагы 7 метрди кошуп коюш керек. Чочутуп коюңуз дагы анычы, 30 дейсиң, 37 метр экен да. Сахи Бухариде дагы бар, Муслимде дагы бар. Рамазан айы бүткөндөн кийин 6 күн орозо кармасак, бир жылдык орозого тете дешет. Орозолорубуз менен кошо 6 күндүк орозону кармасак, бирдей кутулабызбы же бөлөк бөлөк тутуш керекпи? Рамазан айдан кийинки ай шаввал айы. Биринчи шаввал ал айт намаз, орозо айт, ал кармаса болбойт. Андан кийинкисинде ким 6 күн кармаса, хадистерде келет, шаввалда 6 күн кармаса, ошол жыл бою орозо кармаган сообу берилет дейт. Бирок эгерде Рамазандын казасы болсо же мурунку рамазандардан казасы болсо, ал экөөнү бирге кармасаңыз болбойт, өтпөйт. Эгерде нафил нафилге бири бирине киришип кетет, биринчи күнү же төртүнчү күнү оң келип калды. Мисалы, бүгүн төртүнчү күн, шаввал айдын үчүнчүсүн кармап атасыз, экөөнү тең ниет кылып койсоңуз болот: төртүнчү күндүкүн дагы, шаввалдыкын дагы, экөө тең сооп аласыз да. Бир орозо менен экөөнүн тең сообун аласыз. Бирок бул нафил сүннөттөр, ал жолу өзүнчө, фарыздыкы өзүнчө, ал экөө бири бирине аралаша албайт. Азыр мен 29дамын, 27 жашымдан, альхамдулилля, намаз окуп баштадым. Балагатка 12 жашымда жеткен болсом, 15 жылдык каза намаздарым барбы? Бар. Туура санадымбы? Туура санадыңыз. Ар бир намазды 15 жолудан окусам, казаларды туура окуган боломунбу? Ал кандай деген, ар бир намазды 15? Күнүнө оор, өзүңүздү караңыз да. Бирок, альхамдулилля, күн сайын акырындан болсун окуп тура бериңиз. Иншалла, буюрса, көз коркок, кол батыр, тез эле бүтүп аласыз. Каштын ортосун терсе болобу же уруксат берилбейби? Жок, каш тергенге болбойт. Өсүп кетсе, көзгө мешать этип атса, ошондо кыркып койсоңуз болот, терген болбойт. Ражап айында канча күн жана кайсыл күндөрү орозо тутса абзелирээк? Жана мен жуманын биринчи, төртүнчү күндөрү орозо тутуп турганга аракет кылам. Ниетимди абалкы карыз орозолорумду бир күнүнө деп айтсам, туура болобу? О, машалла, азыр эле суроо келди эле. Рамазан, ражап айында өзгөчө эмес, биринчи, төртүнчү күн кармай бериңиз. Мына бүгүн 15, кээ бирлердин эсеби боюнча 16-ражап бүгүн. 13, 14, 15те да кармап койгондо жакшы болмок. Эми сизге биринчи, төртүнчү күнү эң жакшы, ошону эле кармай бериңиз. Анан кийин эгерде казаңыз болсо, нафилди чекеге коюп туруңуз, казаңызды окуп кармаңыз биринчи. Кыямат күнү ол биринчи казадан суралат. Каза ал парыз, нафилге милдеттүү эмессиз кармаганга. Үйдө мурдагы жылдын орозо календары калган. Ал жерде дубалар жазылган, Аллахтын аты бар жана молдо жазып берген дуба кагаздар бар. Календарь жана дуба кагаздарды өрттөп салсам болобу же кантип жок кылыш керек? Эң жакшысы, ошо сыяны суу менен өчүрүп бериңиз, Алланын аты болгон жерлердичи. Калганын болсо мусорго таштай берсеңиз болот. Эгер ага мүмкүнчүлүк болбосо, дарыяга салып бериңиз. Анда дагы болбосо, жерге көмүп коюңуз. Убакыт болуп калдыбы? Убакыт барбы? Все. Этаждан кулап өлсө, шейит болобу? Жок, өзү атайлап өзү өлө турган болсо, шейит болбойт э. Түшүнүктүүбү? Ал чоң күнөөкөр болот. Өзүн өзүн өлтүргөн өтө чоң күнөө. Апамдын бир тууган инисинин биринчи аялынан бир кызы бар эле. Ошол кызына үйлөнсөм болобу? Болот. Кызы төрөлгөндөн кийин эле ажырашып кетишкен. Апасы башкага турмушка чыгып кеткен, атасы башкага үйлөнгөн. Кызы тайэне, тай атасынын колунда чоңойгон. Болот. Мен бир жыл мурун турмушка чыкканмын. Бир балалуу болдук. Балалуу болгондон кийин үйдө уруш токтобой жатат. Күйөөм динден аябай жакшы түшүнүгү бар. Менин жанымды койбой эле сөгүнөт. Кээде бетиме чабат. Ажырашуу чечимин ойлоп жатам. Кандай кеңеш бересиз? Таптакыр ойлобоңуз. Өзүңүздү оңдоңуз, баары оңолуп кетет, кудай кааласа. Сабыр кылып туруңуз. Тилди тартыш керек кичине, тилди зикирге өткөрүш керек. Кайшы айткандын ордуна зикирге, таспихке, жакшы мүнөз менен жылмайып, үйдө ыймандын сабагын кылып, кудай кааласа, иншалла, аша неме кыла албайт. Таптаза үйдө кармаңыз, баары жакшы болот. Жаман ниет кылбаш керек. Төөнүн, журканын жабынса болобу? Эл арасында балалуу болбой калат деген сөздөр бар. Жок, мындай туура эмес. Мен түрк медресесинде окуйм, бирок бул жакта рабита маселеси бар. Бул нерсе динде барбы? Ушул нерсе туурабы? Кандай рабита болот, ошону кенен айтып бериңиз, ошого жараша жооп берейин. Ханафи мазхабында никаптын өкүмү кандай? Бир кыз менен жолугайын дегем, никап кийет. Мен никап кийгендерди урматтайм, бирок мени менен бирге болгондо же кафеде тамактанып жатканда чечип койсо дейм, эгер баш кошуп калсак. Кыз болсо көчөдө эч бир убакта чечпейм дейт. Намазды урматтайм, бирок окубайм. Никапты урматтайм, бирок важип экенин тастыктабайм деген сыяктуу эле мени күнөөлөп жатат. Алла ыраазы болсун. Эми бул дагы бир өзүнчө бир фарз. Кафеде ора турган болсоңуз, азыр кабиналар бар, ошого заказ кылып тамак жей бергиле. Пластический хирург болоюн деп аттым эле, мусулманчылыкка туура келеби? Пластический хирург баягы неме кылганбы? Эгерде бир шрамдары болуп калса, ошолорду оңдогонго мейли. А жөнөкөй азыркы ар нерсени тартып, жашартып неме кылып атпайбы, ал болбойт. Мен унаабызды машина кижи интернет тармагына сүрөттөрүн жүктөп койдум эле, себеби кийинчерээк унаабызды сатыкка коебуз. А мен азыр онлайн сатыкка чыгарып, баасын билейин, канчага кетерин десем, апам болбойт, сатыкка койгондон кийин сатышың керек, болбосо авария болуп кетет дейт. Жок, мындай жамандыкка жоруу бизде совсем жок. Бизде жакшылыкка жоруу гана бар. Жакшылыкка жоруу бизде бар, жамандыкка жоруу андай таптакыр жок. Андай суеверие бизде, динибизде ал жамандалган. Так, устаз, сизден сурайын дегеним, жакында Москва шаарына кетебиз, бирок ал жакта арак ичимдиктер магазинине барып иштейбиз. Тапкан акчабыз арамбы же адалбы? Бирок магазинде жалаң гана арак болбостон, ичинде нан, жашылча, жемиштер сатылат. Болбойт. Азыр үй же кой алсаң, акчасын күздө берем деп бир досум торпокторун күзгүгө 50 000ден берген, ал торпоктор азыр 30 000ден. Болот мынаны, бирок бир бааны чечкиле. Сиз айтыңыз сразу эле: азыр нак аласыңбы же рассрочка аласыңбы депчи, макулбу? Эгер акчаны азыр нак берсе, накка сүйлөсө, мындай кылбаңыз да: берсең азыр 30 000, күздө берсең 50 000. А ушу бул болбой калат. Биринчи өзүнөн сурап коюңуз: сен азыр бересиңби же күздө бересиңби, рассрочка аласыңбы, кандай? А, күздө, все, 50 000, бир баа менен. Суроом төмөнкүдөй: учурда эки балам бар, күйөөм менен Москвада иштейбиз. Күйөөмдүн жалганы тыйылбады, көңүл бурбайт, жалган сүйлөп мени алдайт, карыз алып бербейт. Эмне кылсам болот? Азыр бөлөк жашап жатамын. Мага айтпай кредит алып, 200 000 болуп кетиптир дейт. Мына баардык мына көйгөйлөр бар го, туугандар, ушунун баардыгы динсиздиктен, ыймансыздыктан, такыбасыздыктан. Булар боло турган болсо, кудай кааласа, береке болот. Карыз албай жашаганга аракет кылайлы. Устаз, кымыз ичип, кызып алып, ырдап бийлегендерге кандай карайсыз? Менин күйөөм достору менен тез тезден жолугуп алышып, кымыз ичишет. Тойлордо кымызга кызып алышып, ырдашат, бийлешет. Анан кыздар менен бийлептир. Мындай болбойт десем, кымыз ичсе эч нерсе болбойт дейт. Кыздар менен бийлегенин айтсам, кызып калыптырмын деп койду. Өзү намаз окуйт, достору да намазда. Ушул кылгандары туурабы? Жашы 35те, балдарыбыз бар дейт. Болбойт. Баардык нерсе чегинен чыгып кетсе, болбойт. Ошо да кызып калды, ошон үчүн тияка уже баштады да. Тооба кылдым, кызып калыпмын дейчү, астагфирулла. Өткөндө салафилерге нике кыйса болот дедиңиз эле суроо жооп учурунда. Сиздин жообуңуздан кийин интернет тармагында талкуу болуп, көбүбүз түшүнбөй калдык. Алар деле ислам дининде да же кандай болуп калат нике маселеси? Мүмкүн болсо, кенен түшүндүрүп бере аласызбы дейт. А, өткөндө айтканбыз. Так, акыркы учурда мындай да: бизде нике болгонго шарт акылдуу болсун, балагатка жетсин, мусулман болсун деп. Мусулман эмеске нике кыйылбайт. А бирок Куранга келе турган болсокчу, Курани Каримде ахли китап. Ахли китап ким? Христиан жана насараларды христиан дейбиз, яхудийлер, жөөттөр, аларга Таурат, Инжил түшкөн. Христиандар менен жөөттөр, ошолорго нике адал дейт. Биз бир маселени кичине аша чаппайлы да, мындай инсап менен, мейли, кандай болсун, инсап менен. Биринчи мына салафилер мусулманбы, мусулман эмеспи, ушул жерге токтоп койбойлубу. Менин оюмча, бул мусулман. Сиздин оюңузча билбейм эмне экен. Эгерде сиздин оюңузча башка болсо, чыкпайсызбы бияка мындай сөз айтыпчы? Албетте, бул жерге ошолорго аралашкан мындай жок. Биз элди бөлбөйлү, элди жарбайлы, баардыгын урматтайлы. Туура, ханафи ханафиге үйлөнсүн, шафии шафиге үйлөнсүн, малики маликиге үйлөнсүн, салафи салафиге үйлөнсүн, хамбали хамбалиге үйлөнсүн. Бирок эгерде ушу биринин арасынан бир нике кыйылып калса, болобу, болбойбу? Мен мына ошол маселеге бул жакта жооп алат да. Нике кыйылып калса, нике өтөбү, өтпөйбү Алланын алдында? А болот. Турмушка чыгам дей турган болсо, чыга берет, алам десе, ала берет. А так мейли, өзүңүздүн мазхабыңызда, өзүңүздүн жүргөнүңүздө. Кээ бирлер айтат: давачка чыксам болобу, давачыга чыкпай эле коюп, жакын иштерге чыкса болобу же чыкпай болобу, же болбосо тигиндей мындай. Умумий, жалпы эрежени карап фатва берилет, жалпы эрежени карап айтылынат. Жеке бир адамдын кызыкчылыгы же болбосо касташына карап айтылбайт, таксырлар. Ошон үчүн, иншалла, баардык жерде, оюмча, иншалла, инсаф менен кылган жакшы да. Албетте, иншалла, мейли, башка суроо ушундай келген, чыкса болот. Булар, альхамдулилля, дагы айтабыз, булар, кудай сактасын, астагфирулла, кафир эмес, бул шия пия эмес. Ханафи ханафиге үйлөнө берсин, ханафи ханафиден турмуш ала берсин. Бирок булар менен эгер нике кыя турган болсо, никесин арам деп айта албайсыз. Кудайдан коркуң, Куранга эртең кыямат күнү кандай жооп бересиз, аны өзүңүз билиң, макулбу? Баардыгын инсаф менен, адилеттүүлүк менен, ынтымак менен, жакшынакай. Эгерде башка далил болсо, алып келиң, анан сүйлөшөйлү, көрөйлү, бир чечимге келели. Эчтеке эмес го. Күн сайын Бишкектебиз, тирүүбүзбү, эл менен биргебиз. Анан өлгөндөн кийин анан жаназа окуп, бир көмүп коебуз, ошол да. Бирок ага чейин тирүүбүз, любой время даярбыз, эшик ачык. Чубак устаз баягы кайсы жерде сабак бергенде, акыйда боюнча 40 күн подряд сабак берген да. Ошондо айткан: жисим кошуп коет, мужассим болуп калат депчи. Баягы тактада отурат, оң жагы, сол жагы дегендердичи. Ошондо мужассим дегенде жанагы христиандардан айырмасы жок болуп калат дегендей айткан да. Жок, христиандар ачык эле Иса пайгамбарды Кудайдын баласы деп атпайбы. Насаралар, алар эмне дейт? Иса ибнуллах. Куранда Алла Таала айтып атат. Ахли китап ким? Ахли китап насараларды Алланын баласы деп айтып атат. Булар, менин оюмча, иншалла, альхамдулилля, баардык жерде өзүнүн чеги менен болгон жакшы. Эгерде мейли, азыркындай мазхаб, ханафи мазхаб өзүнө нике кыя берсин, макулбу? Бул өзүнө кыя берсин, ал маселе жок. Бирок эгерде булар баш кошуп, кандайдыр бир нике кыйыла турган болсо, аны биз, таксыр, харамга чыгара албайбыз, харамга чыгара албайбыз. Эми Алла алам, Алла билүүчүрөөк. Дагы, машалла, бирөөнө сунуш болсо, китептерин алып келип көрөйлү кандай деп. Ал үчүн буларды кафырга чыгарышың керек. Каяка чыгарышың керек? Чыгара аласыңбы ошо Меккенин имамдарын кафырга? Мына Макканын имамын кафырга чыгара аласыңбы? Биз барып, баардыгыбыз кыблага барып, ошол жерде намазын окуп атабыз аркасынан. Кафырга чыгара аласызбы? Алиязу билла, Кудайдан коркойлу. Ошон үчүн, иншалла, ар бир нерсенин өзүнүн чеги менен кеткен жакшы да. Андай ал жерде деле көп тавилдер бар, тияк бияк неме кылгандар бар. Альхамдулилля, биз өзүбүздүн мазхабыбызды бекем карманайлы. Матуриди акыйда: Алла Таалага жисим сабит кылбайбыз, Алла жисимсиз, жайсыз бар дейбиз. Алла Таала болду, бир жалгыз, шериги жок, макулбу? Кеттик. Так, сүтсай деген илим боюнча сурайын деген. Сүтсай билбейт экенмин. 2 айлык бойдон түшсө, акыретте шапаатчы боло алабы? Иншалла. Бир суроо ойго салып атат. Зына кылып алгам, азыр тооба кылып, Алладан кечирим сурап атам. Зына карыз дейт экен, сөзсүз жакындарыма тиеби же тооба келтирсем, кайтышы мүмкүнбү? Иншалла, чын жүрөктөн тооба кылсаңыз, Кудай кааласа, жакындарыңызга тийбейт. Мени сыйкырлап коюшуптур жакындарым, аларга кандай жооп кайтарсам болот? Азыркы учурда сыйкырдан аябай кыйналып жүрөм, жооп берип коюңузчу. Окутуңуз. Окутуңуз Бакара сүрө, болбосо Ихлас, Фалак, Насты көп окуңуз. Жума күнү окулуучу бир намаз бар экен, ал ишрактан саат 11ге чейин окулат. Ошентип төрт рекет окуп, ар бир рекетине Фатихадан кийин Аятал Курсини окуп, артынан 15 жолу Ихлас сүрөсүн окуйт дейт. Ошондо 400 жылдык каза намаздардын ордун толуктоого болот деп уктум. Ушул туурабы, устаз? Жок, болбойт. Каза намаздар өзүндө гана окулунат, туугандар, макулбу? А бул анан экинчиси, мына 15 жолу Ихлас сүрөсү, мындай жок. Мындай намаз, зуха намазы бар. Бүгүн эле сабактан өттүк: эки рекет, төрт рекет, алты рекет, сегиз рекет, 12 рекетке чейин пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам окуган зуха намазы. Андан башка бизде намаз жок. Беш убакыт намазды окуйм. 2 жыл Россияда иштеп келдим. Бир жыл иштеп, аялымы чакырдым. Эркектер менен телефондо көп сүйлөшөт, зына кылгандай сезилип жатат. Алты балабыз бар. Кандай кылсам болот? Намаз оку десем, окубайт. Жообун берейинби? Алла, алты бала бар, динге алып келиң. Алардын эле курсагын эле ойлой берген экенсиз да, алардын динин дагы ойлоңуз да. Мынандай маселе болот, туугандар. Анан шек менен эле жөн эле шектене берген болбойт, далил болбосо күмөнсүрөй берген болбойт. Жаш баланын башына, негизгиси чачына дейт, чачына жол түшкөндө кемеге чыккан кишиге же болбосо эгиз төрөгөн аял үч жолу кырктырыш керек дейт. Үч жолу кесилиш жок же үч кесилиш көчөнүн ортосуна олтуруп кыркып койсо болот деп коет. Бул ширк болуп калабы ошондо? Жок, эми мынандайлар жок нерсе. Андан көрө жакшы эле дем салдырыңыз. Жакшылыкка ырым, азыр эле айттык, жамандыкка ырым болбойт. Ширк бул Алла Таалага тең деген учурда гана ширк болот.